Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Талас областы, Манас району, Покровканын жашоочулары. Покровкада участок сатыкка чыгып атат, сиздер көрүп тургандай, 20 сотик. Участок эле эмес, бул жерде там бар да жашай турганчы. Мекен жайын айтып берип коеюн. Бул мекен жайы Рашид Айдаров көчөсү, Покровкадагы. Бул эми жанагы Бугрянский мектеп, билесиздер, Чыңгыз Акчолов атындагы мектептин жаңы коюлган. Ошол бурч менен эле кайрылсаңыздар, ылдый түшсөңүздөр, мына ушул үйгө келесиздер, туугандар. Бугрянскийдин бурчу менен эле кайрылып келесиздер. Алейкум ассалам, кандайсыңар, жакшыбы? Анан бул жака ылдый кете турган көчө бар, өзүнчө жол. Бул жерлерди билесиздер, ушундай повороттор экен. Ушу поворотко жетпей бир эки там экен да негизи. Кыдырып көрсөтүп беребиз. Анан бул жакта ворота бар, эки жак менен кирсеңиздер болот экен бул жака. Эми кирип көрсөтүп берейин сиздерге. Баазы деле кымбат эмес, баазы деле арзан эле экен, туугандар. Бисмилля деп киргенде, мынакей, бул жагы экенен. Негизи общий аянты 20 сотик экен бул участоктун. Анан эми бул жерлерге там салганча, бул тамга жашап турсаңыздар болот экен. Тамдын ичин да көрсөтүп берем сиздерге. Алдына ушундай фундамент куюп коюптур. Там аркасына барсак, ушул мал кире турган жагын да өзүнчө кылып коюптур. Эки ход экен да бул жака мал баккандарга. Ошону жакшы экен. Эми огород жагына өтсөк, бул жерде көрүп тургандай, бул банясы экен, пескоблок менен салынган. Суусу бар, мына бышма суусу бар экен, бул суу чыгат. Анан бул сарайлар бузулган экен да. Ушундай этеги болсо, тетиги чөптү көрүп атабыз, ошол жерге чейин экен. Документтин баардыгы таза, ошо кызыл китеби бар, туугандар. Ушул тегереги мынакей неме, чек ара ушундай экен да. Огород ушул экен. Ушул. Эми үйгө кирейик, үйдү да бир сыйра көрсөтүп берип коеюн. Пока ошо бияка там салганча жашап турса болот болчу да экен да. Негизи бул жака эле жашаган экен. Бисмиллахи рахмани рахим. Киргенде бул жакта мынакей печкасы бар, эки комната экен. Ушундай эки комната. Эми актап пока жашап турсаңыздар болот экен. Отту жакшы эне Ташкент болуп кетти бул жак. Ошол бул үйгө жашап турганга да болот экен негизи. Баасына келсек, баасы миллион сом сурап атат, 1 миллион сом. И то кеми бар экен ошодон да. Телефон номер экранда, ошого байланышып келсеңиздер болот, туугандар. Көчөнү дагы бир кайталап коеюн, машина өтүп ызы чуу болуп калды. Рашид Айдаров көчөсү, Бугрянский мектептен эле кайрылып эле ылдый түшсөңүздөр, ушул жака келесиздер. Бул жерде мурда магазин болгонбу же азыр эле магазин, ушундай экен да. Анан бул жерлерди билсеңиздер керек. Анан бул поворотко жетпей ушул эки үй экен да. Жакшы, буюрса, бул жакта да асфальт болот дейт эми келечекте. Эми асфальт түшөт экен жакын арадачы негизи. Бул жерде антенна бар, интернет жагынан проблема жок. Магазин салынып атат, мечит, намаз окуйм десеңиздер, баардыгы жанында, туугандар. Жалаң ошо күрт бир туугандарыбыз жашайт бул тегеректе. Ушундай. Эми миллион деле жакшы эле бааны сурап атат негизи. Там бар экен жашаганга, алып калсаңыздар болот, туугандар, байланышып.